بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллах Таала чексиз мактоолор, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Бир канча убакыттан кийин сабагыбызды кайра баштап атабыз. Рамазандан мурда сабагыбыз токтогон эле, себеби Рамазанда адамдар ибадат менен, таравих менен, орозо менен убара болушат. Анан ошо дайыма Рамазанда сабактарыбыз токтоп турат, адамдар ибадат кылсын деп. Бул ошо дүйнө жүзүндө ошондой да. Жада калса чоң чоң исламий жанагы дин күчөгөн мамлекеттерде деле Рамазанда шейхтер ибадатка киришет. Анан шамдан кийин ооз ачар болот, сабак кылып калсак, туура эмес болот. Ошого Рамазандан кийин сабагыбыз бир аз токтогон. Рамазандан кийин дагы кичине сапарыбыз болуп, эски борбордук мечитте сабагыбыз болуп атты. Эми бүгүндөн баштап, иншалла, бул жакта колубуздан келишинче сабагыбызды улантабыз. Эсиңиздерде болсо, бул жердеги сабагыбыз имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхини ээрчийбизби же пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды ээрчийбизби деген мындай экстремисттик неме да, суроо. Ал деген нерсе, адамдардын арасында биз пайгамбарды ээрчийбиз, Абу Ханифаны ээрчибейбиз деген чакырыктардын түгү канчалык чын, канчалык чын эмес экендигин, максат эмне экендигин баяндап, Абу Ханифа рахматуллахи алейхинин ошол пайгамбардын динин бизге алып келгендигин баяндап келатабыз. Өткөнкү тогузунчу сабак чыкты окшойт. Бүгүндөн баштап 10-сабакта. Бүгүн биз сиздер менен токтоло турган маселебиз дайыма имам Абу Ханифага айтылып келген бир дооматтарга жооп иретинде аалымдардын жана китептеги маселелер. Ал кайсыл доомат? Имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхи хадисти билбейт деген. Абу Ханифа хадисти рахматуллахи алейхи билгендигин жана билгенде да өтө жакшы билгендигин баяндап келебиз. Бүгүнкү токтоло турган маселебиз: мухаддистер, хадис менен алек болгон аалымдар, анан фукахалар, Абу Ханифа, имам Малик, Ахмад ибн Хамбал, ошого окшогон чоң аалымдар, фукахалар жана ханафилер деген ортодогу бир келишпөөчүлүк бар. Азыркы ошол Абу Ханифага туура эмес сөздөрдү айтып аткан же болбосо Абу Ханифага бир ылайык эмес сөздөрдү айтып аткандар ошол илгерки мухаддистердин сөздөрүнөн таасирленип бир мезгилде айтып өтүп кетишкен. Ошол кээ биркиси туура, кээ биркиси туура эмес, кээ биркиси ката, кээ биркиси көрө албай айтылган. Ошону эми азыркы заманда кээ бирки адамдар кайра тирилтип атат. Ошону кайра анан муктаждыкка жараша жооп иретинде. Мухаддистерде ушундай бир өзгөчөлүк болгон. Ал өзгөчөлүк — улуул иснад. Хадис риваят кылганда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен сенин араңда канча адам бар деген маселе. Канчалык сени менен пайгамбарыбыздын арасында адам азыраак болсо, хадис риваят кылганыңда, хадис илиминде ушу улуул иснад деген белгилүү бир илим бар да, кимдин санады али болсо, чынжырчасы бийик болсо, улуу болсо, ошол баркталган, ошол мындай кадыр барктуу болушкан мухаддистердин арасында. Бул нерсе фукахалардын, Абу Ханифа рахматуллахи алейхинин пикиринде анчалык деле маанилүү нерсе эмес. Сени менен пайгамбарыбыздын ортосунда үч адам барбы, эки адам барбы, эң негизгиси пайгамбардын хадиси сага сахих жетип келдиби? Жетип келди. Ошондон эмне өкүм чыгарылат? Анан ошол өкүмдү кантип элдерге түшүндүрүп беребиз? Намазың кандай болот, орозоң кандай болот, ажылыгың, соода сатыгың, башка маселелер. Имам Абу Ханифанын хадис менен алек болбостон, хадистерден өкүм чыгаруу менен алек болгондугунун себеби да ошо адамдарга муктаждык. Ошол менин намазым кандай болду, орозом кандай болду, талагым кандай болду, ажылыгым кандай болду, ошол маселелерди пайгамбарыбыздын жолу менен чечип берүү. Эми сабактарыбызда көп айттык, кайра кайталоонун кереги жок. Пайгамбарыбызга болгон Абу Ханифанын жакын болгон чынжырчасы илимдеги белгилүү. Эми мухаддистердин көз карашындагы Абу Ханифанын пайгамбарыбыз менен Абу Ханифанын ортосунда канча адам бар, улуул иснад же болбосо жанагы чынжырчанын кыска болуусу канчалык маанилүү экендигине токтонобуз. Улуул иснад мизатун лил имам Аби Ханифа. Бүгүнкү темабыз улуул иснад, чынжырчанын аз болуусу Абу Ханифанын бир артыкчылыктарынан бир артыкчылык, башка эч кимде жок. Сахабалардан башка, андан кийинки табииндерден, фикх менен алек болуп фатва берген адамдардан Абу Ханифачалык чынжырчасы кыска болгон, башкача айтканда, мухаддистердин тили менен айтсаңыз, санадил али болгон инсан жок, аз, бар болсо да аз. Ал кандай? تميز أبو حنيفة رحمة الله عليه من بين أئمة الفقه. Фикх менен алектенген чоң чоң аимма аалымдардан Абу Ханифа ушул нерсе менен айырмаланган. Эмне менен? Бил вухданият. Пайгамбарыбыз менен Абу Ханифа ортосунда бир адам бар хадис риваят кылганда. Вухданият хадис илиминде сунаият, суласият деген де бар, эки адам бар, үч адам бар дегенчи. Сунаият вал вухданият деген аалымдарды колуңуз менен санап, чырак менен издеп таба албайсыз. Эң улуу, мен кыйынмын дегендер суласият, анан сунаият. Имам Бухари рахматуллахи алейхинин суласият, пайгамбарыбыз менен имам Бухаринин ортосунда үч адам бар экендиги эми чоң бир сыймык. Атайын имам Бухари рахматуллахи алейхинин суласият, үч адам менен риваят кылган хадистерин өзүнчө топтоп, бир китеп кылып жазган. Аны биздин ханафи аалым Мулла Али Кари атайын шарх берип жазып, шархтап койгон сону. Ой, үч адам бар: Абу Ханифа менен рахматуллахи алейхи менен пайгамбарыбыздын арасында бир адам бар, сахаби гана. Токтоп алабыз. Эмне десе, фи риваятихи лил хадис, хадисти риваят кылганда. Валаху миат риваят, жүздөгөн риваяттар бар. Фи сунаият, пайгамбарыбыз менен Абу Ханифа ортосунда эки адам бар экен деген хадис илиминде. Балагат ададул вухданият ли Аби Ханифа хамсата хадис. Пайгамбарыбыз менен Абу Ханифанын ортосунда бир адам болуп риваят кылган хадистерден беш хадис бар. كان فيها بين النبي صلى الله عليه وسلم وأبي حنيفة صحابي واحد، бир гана сахаба бар. وذكرها السيوطي وجعلها سبعة. Негизи биздин ханафилерде, биздин китептерибизде Абу Ханифа менен пайгамбардын ортосунда беш адам бар деп жүрсөк, имам Суюти, бул имам Суюти рахматуллахи алейхи ислам ааламында эң чоң аалымдардан бир аалым, шафии мазхабында. Ал кишинин жазган китептери, кайсыл фанда бир китеп жазса, ошол китеп умда закон болгон, кайсы китепте болбосун. Ал киши мен мужтахид мутлак даражага жеттим деп даава кылгандардын бирөөсү. Эмесе имам Ас-Суюти хижраттын төртүнчү кылымынан кийин келген. Ошентсе да, биз төртүнчү кылымдан бери мужтахид мутлак чыга элек деп атпайбызбы. Имам Суюти мен мужтахид мутлак даражага жеттим деген бир өзүнүн заманындагы аалымдар. Имам Суюти, Алла ыраазы болсун, кана усулуңуз канаке? Сиз мужтахид мутлак даража десеңиз, усулуңуз кана? Абу Ханифаныкындай, имам Шафии, Ахмад ибн Хамбалдикиндей, имам Маликтикиндей өзүнчө өзүңүз усулуңуз, Куран хадистен өкүм ала турган кандай усулуңуз бар, төртөөнүкүнөн башкача десе, усулдарды айтканда, ал имам Шафидин усулу, ал Маликтин усулу. Сиз, машалла, Аллахым ыраазы болсун, Шафи мазхабта эң чоң аалымсыз деген. Бирок ошентсе дагы имам Суютийдин илимин тана албай коюу шафи мазхабта болсо дагы адилетсиздик болот. Имам Суюти рахматуллахи алейхи Ал иткану фи улумул Куран деген китеп жазган, алты томдук, мендеги бар, алты том. Улумул Куран боюнча алты томдук китеп жазган, улумул Куран боюнча номер один китеп. Хадис илиминде, мусталах хадис илиминде Тадриб рауи, шарх Тақриб Науауи, имам Науауидин Тақриб деген китеби бар, ошого шарх жазган Тадриб рауи деген мусталах хадисинде же болбосо усулул хадис китебинде номер один. Тафсирде Ад-Дуррул Мансур бекен, эсимен чыкпаса, тафсир жазган бир 25-30 томдук. Лугатта Ашбах ва Назайр деп китеп жазган. Укмуш. Ал киши ушундай ар бир жазган китеби өзүнчө умда, өзүнчө бир адамдар кайта турган. Азыркы мезгилде мусталах хадис, усулул хадис илимин окуйм десең, Шафи мазхабынан, бияктан Мукаддимат ибн Салах же болбосо жанагы Байкуния, ошентип окуп келип туруп, акырында Тадриби Рауиди окуйсуң. Тадриби Рауи окугандан кийин, машалла, Аллахым ыраазы болсун сенден, хадис илиминде имам болдуң дейт. Тадриби Рауи азыр алты том болуп басма болуп чыккан. Биздин устазыбыз шейх Мухаммад Аввама, Аллах Таала өмүрүн узун кылсын, азыр аны тахкик кылып, таалик кылып, сонун кылып, адамдар окуй турган кылып чыгарып койгон. Ал мухим, имам Суютийдин кадыры укмуш, анын жазган китептери. Ошо имам Суюти рахматуллахи алейхи закараха Суюти ва жаалаха сабатан. Хадисте да чоң аалым, силер, эй ханафилер, бешөө деп жүрөсүңөр, мен жетиге жеткиздим дейт. Пайгамбарыбыз менен Абу Ханифанын ортосундагы вахданият хадистер жети хадис экен. Буну имам Суюти өзү Шафи мазхабында болсо дагы, Абу Ханифанын өмүр баянын, анын фазилетин, анын чоң аалым экендигин Табид Сахифа деген атайын китеп жазган. Абу Ханифанын гана өмүр баяны. Мына ошол китебинде эмне, Абу Ханифа менен пайгамбардын ортосунда жетөө бар дейт, мен дагы экөөнү таптым дейт, бешөөнү. Андан кийин аллафа фиха Абул Макарим Абдуллах бин Хусейн ан Нисабури деген чоң аалым атайын бир китеп жазып, эмне деген атын, Ахадису саб'a ан саб'ати мин ас-сахабати радияллаху анхум аллади рава анхум имам Абу Ханифа деп, өзүнчө жети китепти топтоп, өзүнчө бир китеп жазган. Бул китептин PDFи, башкача айтканда, жанагы электрондук варианты менде бар. Имам Абул Макарим ошолордун баардыгын топтоп, жети хадис пайгамбарыбызга Абу Ханифанын ортосунда бир адам бар экен деген. Кээ биркилер бизге айтат да, имам Абу Ханифа жакшы, сахаба, табиин, макул, зорго Анас ибн Маликти көрүптүр, макул, эми табиин көрүптүр, бирок илим алган эмес, илим алган эмес. А мына илим алгандыгы жөнүндө жети хадис, башкача айтканда, пайгамбарыбыздан, сахабаларынан илим алганда жети хадисти имам Суюти, андан кийин Абул Макарим Абдуллах бин Хусейн ан Нисабури атайын китеп жазган. Ал эми сунаият, Абу Ханифа менен пайгамбарыбыздын ортосунда эки адам, бир табиин, бир сахаба бар экендигин, васала ададу сунаият мин риваяти Аби Ханифа 219 хадисан, 219 хадис бар экен, пайгамбарыбыз менен Абу Ханифанын ортосунда эки адам бар экен. Ва кана фима бейна наби саллаллаху алейхи Абу Ханифа сахаби ва табии факат болду. وغرض من هذا التفصيل، эмнеге буну айтып атабыз؟ لأن имам الأعظم Абу Ханифа في الإسناد العالي، санады өтө жогору, чынжырчасы кыска, маканатун азима, улуу бир орун дейт, мындай нерсе анча мынча адамда жок дейт. Вал иснад ал мин мизатихи хасса, бул бир жана эки адам менен пайгамбарыбыздан хадис риваят кылгандыгы, бул али жидден дейт. Ла сияма фил вухдания, бир адамдыктарда эмне дейсиң, бир адам. وفي الثنائيات لا تساويه أحد من الأئمة، эки адам риваят кылган хадистерден аиммалардан эч ким аны менен тең келе албайт, бир гана имам Маликте эки хадиси бар. والثلاثيات ورباعيات، үчтүк, төрттүктөр، في أسانيده من المرويات العامة جدا، үчтүк, төрттүк пайгамбарыбыздан хадис риваят кылгандар өтө эле көп дейт. والحق أن هذا فضل لا ينكر أحد، бул ушу пайгамбарыбыз Абу Ханифа рахматуллах ушундай бир пазилети, аны көрө албаган адам гана жокко чыгарбаса, фадлун ла юнкиру ахад, эч ким аны жокко чыгара албайт. Фаман анкараху, ким бирөө жокко чыгарып, жок, андай эмес, фа имма мин касир, ким жок десе, демек ал жакшы хадис илимин изилдебеген адам, ау таассубун фатир, же болбосо чектен ашкан, Абу Ханифаны жаман көргөн бир адам. وألف شمس الدين يوسف بن خليل الدمشقي حنبلي. Ханбали мазхабтагы Шамсуддин деген аалым не جزءا бир китеп жазыптыр. العوالي الإمام أبي حنيفة. Абу Ханифанын санады али болгон, чынжырчасы кыска болгон деген атайын Ханбали мазхабтагы бир аалым да китеп жазыптыр. Бул китепти Дарул Кутуб Илмияда басмага чыккан, бир томдук, базарда да бар, менде да бар. فمن جمعت له كل هذه المسانيد والآثار. Ким ушулардын баардыгын топтоп, бир китеп кыла турган болсо, آلاف миңдеген хадис болот. فكيف لا يكون استوعب أحاديث الأحكام؟ Анан кантип айтасыңар, Абу Ханифа өкүм алына турган хадистерди топтогон эмес деп кантип айтасыңар? Өзү өкүм алына турган хадис 1,5, 2,5 миңден 5000ге чейин болсо. التي لو تفرغ طالب علم مدة من الزمان. Жөн эле бир илим талап кылчу адам кичине убакыт отурса, топтоп кое турган нерсе Абу Ханифа билбейби дейт. Бүгүнкү темабыздын кыскачасы мына ушундай. Демек, Абу Ханифа рахматуллахи алейхинин санады али экендигин, мындай бир себепсиз эле Абу Ханифаны хадис билбейт дегенге жооп иретинде. Андан кийинки темабыз: قوة الدليل وضعفه يرجع للمجتهد لا غيره. Андан кийинки далилибиз: бир хадистин алсыз жана күчтүү экендиги мужтахид мутлакка гана кайтат, башка адамга кайтпайт. Эмне себептен муну айтып атабыз? Себеби имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхи өкүмдөрдү алып атканда, өкүмдөрдү алып, эрежелерди жазгандагы кайсыл хадистерден, кайсыл аяттардан өкүм алгандыгын жазган жок захир риваяга. Эмнеге? Себеби бирөө кааласа, мухаддистерде толтура китептер бар, ал барып ошол жактан окуп ала бер. Бул жер хадистерден өкүм алына турган, закон жазыла турган, эреже жазыла турган жер. Ошон үчүн китепти узартпастан, хадистерден далилдерин жазбастан, жалаң эле анын эрежесин жазган. إن العبرة بثبوت الدليل عند المجتهد المطلق. Эми этибарга алына турган нерсе: Абу Ханифада ушул хадис сахихпи, ошол негизги нерсе, себеби Абу Ханифа алып атат ал өкүмдү. لا بثبوته عندنا بعد قرون عديدة. Бир канча кылымдан өткөндөн кийин ошол хадистин бизде сахих болушу шарт эмес. Абу Ханифа 150-жылы фикхти жаап, законду жазып бүтүп, өлүп калды. Эми азыр биз изилденип, ол хадис сахихпи, даифпи деп изилдегениң ал сага, Абу Ханифага тиешеси жок. Эми кээ бирки хадистер Абу Ханифанын заманында сахих, анан мутаватир, күчтүү болушу мүмкүн деген, заман өткөндөн кийин ал даиф болуп калышы мүмкүн. Себеби пайгамбарыбыз хадисти риwаят кылды, айтты, сахаба укту, сахабалардын баардыгы адил, хадистер кабыл. Андан табиин укту, табиин укту, анан атба табиин укканда мунул жерден бирөө алсыз болуп калды. Анан мынау атба табиин, анан имам Бухариге келди. Имам Бухари бул хадисти карады да, бул хадис даиф деди. Себеби имам Бухариге жеткен хадис даиф, Абу Ханифага даиф эмес ал. Себеби Абу Ханифа ал хадис даиф боло электе алган. Балки бул хадис Абу Ханифа өлгөндөн кийин 100 жылдан кийин, 150 жылдан кийин алсыз болгон. Адам илим алып атканында кичине ойгорок илим алыш керек да. Бул Абу Ханифа 150-жылы эрежени жазып бүтүп, бул дүйнөдөн өтүп кетсе, анан мен азыр китептерди карап алып, хадис алсыз дегенде, кимдин себеби менен хадис алсыз болуп калды деп караш керек да. Анын өмүр баянын караш керек: канчанчы жылы төрөлдү, качан өлдү. Абу Ханифа 150-жылы өлгөн болсо, тиги хадис даиф болуп аткан 256-жылы. 256-жылы Абу Ханифа өлгөндөн 100 жылдан кийин, Абу Ханифа өлгөндөн кийин 100 жылдан кийин бул хадис даиф болду. Сага, мага, имам Бухариге, башкаларга даиф болду, Абу Ханифага даиф болгон жок. Абу Ханифа жазып, өкүмдөрдү кеткен. Ушул нерсеге кичине көбүрөөк көңүл бурушубуз керек. Ошого кээ бир хадистер Абу Ханифанын заманында сахих болушу мүмкүн, мутаватир болушу мүмкүн, кийин келип даиф болуп калышы мүмкүн. Ал сага даиф, Абу Ханифага даиф эмес. Бир заманда сахих болуп, экинчи заманда шаз болуп калышы мүмкүн, себеби адамдар риваят кылып атат да аны. Ошол адамдардын себеби менен хадис алсыз болуп калып атат. Эми хадис илими менен алектенген, өмүрүн кичине хадиске жумшаган адамдар түшүнөт. Анан жанагы орусчадан окугандар түшүнбөйт да анычы. فلا ينبغي أن نضعف دليل مجتهد. Эми биз дейт, мужтахидтин маселесине далил кылынган бир хадистерди же азыркы заманда бир хадистерди көрүп алып туруп, анан биз могу хадис алсыз, Абу Ханифанын маселеси алсыз деп айткан туура эмес. Ошон үчүн өткөнкү тогузунчу сабагыбызда айтканбыз: ضعف دليل المستدل لا يدل ضعف مسألة المجتهد. Мустадил деген нерсе, Абу Ханифа 150-жылы фикты жазып, эрежени бүтүрүп, захир риваяны кетти. Андан кийин имам Шафии Абу Ханифа өлгөн жылы төрөлдү. Ал чоңойду, илим алды, факих болгондон кийин анан ханафилер менен талашып баштаганда, силердин далилиңер менен ханафилер деп, Абу Ханифанын чөбөрө шакирттери менен муназара кылып калды. Силер, Абу Ханифа муну мындай дейт экенсиңер, биз ушундай дейбиз, далилиңер эмне? Далилибиз бул, ошол замандагы хадис. Бул хадис даиф. Даиф сенга даиф, Абу Ханифага даиф эмес. Ошон үчүн андан кийин анан адамдар келген дагы, имам Маргинани болсун, алтынчы, бешинчи кылымда, андан кийин имам Маусили Ихтияр Мухтарды жазып атканда, анан Абу Ханифанын эрежелерине өзүнүн заманындагы бар хадистерди жазып койду астына, сахихин дагы, даифин дагы, Абу Ханифанын сөзүнө ылайыктуу сөздү алып коюп койду. Эми бир адам келет дагы, Хидаядан бир хадисти окуйт дагы, мынакей хадис, астын карайт, интернеттен издейт, алсыз дейт. Ана силердин мазхабыңар алсыз, Хидаядагы хадисиңер алсыз дейт. Ал имам Маргинани ал мустадил. Ал о Абу Ханифа өлгөндөн кийин беш кылымдан кийин келип эле, Абу Ханифанын эрежесине өзүнүн заманында бар хадисти алып келип койду. Анан бизде дагы бир эреже бар: Абу Ханифанын түзгөн эрежесине бир хадис ошону бекемде, короче, абадан алып эле бекемдесе, бирок мынау хадис алсыз болсо, мынау Абу Ханифанын түзгөн эрежеси бул хадисти хасан ли гайрихи даражага көтөрөт деген эреже бар. Эмнеге десе, Абу Ханифа эреже түзүп атканда анын аркасында аят бар, мутаватир хадис, машхур хадистер бар. Бир эреженин аркасында бир канча далил бар. Мисалы, Кудури болсун, Хидая болсун, Мухтар болсун, биздеги ханафи мазхабтагы матн эрежелер бар го. Любой бир эрежени алып келиңиз, аркасында беш далил бар экенин мен далилдеп берем. Абу Ханифа эреже түзүп атканда аятка таянып, анан мутаватир, жөнөкөй эле хадис эмес, мутаватир, шек күмөнү жок хадиске, анан машхур хадиске. Машхур хадис деген башталышында ахад болуп башталып, кийин машхур болуп, сахабалар амал кылган хадистер машхур болот, күчтүү болот. Бул ушулар менен эреже түзүлгөн. Эми бир хадис келди, ушул Абу Ханифа түзгөн эрежени бекемдейт, бирок алсыз болсо, бул эреже бул хадисти жогору көтөрөт, себеби ал эреженин аркасында күчтүү далилдер бар. Эми буну мухаддистер: Жок, кой, кой, кой», — дейт. Анда кел, анда сиздерге ошол мухаддистердин тили менен сүйлөйлү. Кандай? Мухаддистерде ушундай эреже бар: бир алсыз хадис болсо, өтө алсыз эмес, дагы бир алсыз хадис болсо, экөөнүн мааниси бир болсо, экөө бири бирин колдоп, хасанун ли деген даражага чыгат, далилге жарактуу хадис болот. Бүтүндөй жарх ва таадил илими же болбосо мусталах хадис илиминде мухаддистер ушуну: ооба, — дейт, — хадис даифи даиф, бул дагы даифи даиф, экөө өтө алсыз болбосо, экөө бири бирин колдоп, хасан ли гайрихи даражага чыгат. Эми биздикине келдик. Биздеги Абу Ханифа түзгөн эреженин аркасында күчтүү далилдер бар. Ага бир алсыз хадис келип атса, а силерде эки алсыз бири бирин көтөрүп атса, бизде бири күчтүү болгон, бири алсызды көтөрбөйбү? Бирөө айтса: Жок, биздики бул пайгамбарыбыздын хадиси, бияктагы пайгамбардын хадиси, экөө бири бирин колдоп атат. Силер бирөө Абу Ханифанын сөзү, бирөө пайгамбардын хадиси болуп атса, кечир, Абу Ханифанын сөзү мындай ибарасы, мааниси аят. Мага кел, ушул эреженин аркасынан эки аят, төрт хадис, бир сахабанын фатвасы, бир сахабанын фиилин таап бере алам сага. Ушунун баардыгы далил ошо. Ошондуктан эгер бир хадис, имам Маргинани Хидаяны жазып атканын билет, түшүнөт. Хадис сахих болсо, алып келип койду сүйүнгөн боюнча, даиф болсо да, алып келип койду. Себеби каида күчтүү, эреже күчтүү. Ал хадисти дагы хасан ли гайрихи даражага көтөрөт. Анан жана орусчадан окуп алгандар аны каяктан билет? Ошого эч кимди мен билбейм да, аалымдардан, сөзү этибарга алынган бир аалымдар Хидаядагы мына хадис келген, бул хадисиңер алсыз, далилге жарабайт, ханафи мазхабыңардын эрежеси алсыз дегенди эч ким айткан эмес. Себеби баары билген, Абу Ханифа сахих хадистен, анан жанагы аяттардан өкүм алган. Ошого дафу далилил мустадил, имам Маргинанидин Хидаяга алып келген далилинин алсыз болгондугу Абу Ханифанын 150-жылдан мурда жазып койгон эрежесин алсыз кыла албайт. Ал о илгери эле күчтүү болуп бүткөн. Ал ушул эрежени эсиңерден чыгарбагыла. Демек, ал бизге алсыз, Абу Ханифага алсыз эмес. Бирөө китеп ачам десе, китептер бар. Устазым шейх Мухаммад Аввама ушундай дейт: قد يورد الحديث الفقيه دليلا. Бир факих адам бир хадисти далилге алып келиши мүмкүн. ويكون هو الدليل الإمام نفسه، فيخرجه محدث من كتاب المحدثين متأخرين في الزمن من أئمة مذاهب الفقهية ككتب السنن الأربع ومسانيد ومعاجم. Эми Абу Ханифанын сөзүнө ылайык келген, андан кийин башка китептерден алып келип, бирөөлөр аны эмне кылып коюшу мүмкүн? Далилдеп коюшу мүмкүн. Ал далил сахих болсо, нур үстүнө, даиф болсо, эреже кайра көтөрөт. Эки жагынан тең эле бизде күчтүү далилдер. Эми адамдардын арасында ушундай сөз бар, Алла ыраазы болсун: Абу Ханифанын заманында хадистер топтолуп бир китепке жазылган эмес, Абу Ханифага хадис жеткен эмес. Андан кийин абу имам Шафиийден кийин анан хадистер топтолуп жазылып баштаган. Абу Ханифанын мезгилинде хадистер топтолунбагандыгы үчүн ошол китеп, хадистер жетпей калган деген түбүндө далили жок сөздөрдү айтып жүрүшөт. Өткөндө да бирөө айтыптыр: Абу Ханифа бирөө боло турган болсо, ага ал мезгилде хадистер жазылган эмес. Ошол же вахаби, же мындай эми, астагфирулла, айтпайын дедим, мазхаб кармаган бирөө же ушундай бирөө да. Шафии антип айтпайт, даватчы антип айтпайт, ханафи антип айтпайт. Ошо кичине таасирленген, кичине вирусу бар, ушинтип айтат. Эми ошого шахида шахидун мин ахлихи деген эреже бар. Өзүлөрүнөн өзүлөрүнө далилдеп келебиз ошол сөзү туура эмес экендигин. Кала Ибн Таймия, алардын устазы, имамы, имам Ибн Таймия деген чоң аалым айтат. Бул сөзүн Ибн Таймия Рафул Манамбы, Рафул Анам деген китебинде баяндайт. Буну биздин устазыбыз шейх Мухаммад Аввама Асарул Хадис деген китебинде да баяндайт. Кала Ибн Таймия, Ибн Таймия айтат: إن الأئمة الذين كانوا قبل جمع هذه الدواوين. إن الأئمة، أئمة десе, төрт аалым айтылынат, Абу Ханифа ошонун ичинде. Качан аимма деп айтылынса, бул төрт аимма айтылынат. الذين كانوا, алар ушундай мезгилде болгон, قبل جمع هذه الدواوين, ну хадистер топтолуна элек мезгилде болушкан. Алар كانوا أعلم بالسنة من المتأخرين بكثير. Кийинки келип китеп топтогон, хадис топтогондорго караганда сүннөттү эсепсиз эле жакшыраак билет дейт. Демек, кийинкилерге караганда Абу Ханифа, имам Маликтер хадисти жакшыраак билет деген. كانوا أعلم, алар илимдүүрөөк болгон, بالسنة, сүннөттө, من المتأخرين, кийин келгендерден, китептерди топтогондордон, بكثير, көп. لأن كثيرا, өтө сонун сөз болгондо, кээде жакшы, бизге пайдалуу сөздөрдү да айтат буларчы. كان كثيرا مما بلغهم صح عندهم. Көбүнчө ошолорго жеткен хадистер сахха индахум, аларда сахих болгон хадистер. Кад ла яблугуна, бизге ал хадистер жетип келген жок дейт. Аларга сахих болгон, бизге жетип келген жок. Илля жетип келген болсо дагы, ан мажхулин, бир белгисиз адамдан жетип келди дейт, хадис даиф болуп калды. Ау би иснадин мункатиин, же болбосо санат үзүлүп, даиф болуп жетип калган. Ау ла яблугуна бил куллия, же болбосо бизге вообще хадис жеткен эмес. Абу Ханифага жеткен, бизге жеткен эмес. Ошондой болушу мүмкүн да. Бир табиин пайгамбарыбыздан хадисти укту, Абу Ханифанын заманындагыларга айтты дагы, өлүп калды. Абу Ханифа укту, аны риваят кылган жок, фикх жазып койду. Ошо эмне дейт? Кад ла яблугуна дейт Ибн Теймия, мүмкүн бизге жетип келген жок дейт. Бирок Абу Ханифа аиммаларда ал хадис, Абу Ханифа айткан жок эми, андагы эртең кыйкырып чыгышпасын. Аимма дегенин ичинде Абу Ханифа дагы бар. Кад ла яблугуна, анылардын алага сахих болгон хадис бизге жетип келбеди. Жетип келсе да, мажхул менен жетип келди, бизге даиф болду. Абу Ханифа эмес. Сен балагахум ва сахха индахум деп атат. Аларда хадис сахих болгон. Ау би иснадин мункати, же үзүлгөн санат менен келди, аны мухаддистер карады да, хадис даиф деди. Ау ла яблугуна бил куллия, болсо такыр эле бизге жеткен эмес, Абу Ханифага жеткен, өкүм жазып койгон. Эми ушуну алышпаса, билбейм анан. Ва мин амсила, силерге мисал кетирели. Ан Макхул, Макхул деген радиаллаху анху قال قال صلى الله عليه وسلم لا ربا بين أهل الحرب. Биз согушуп аткан каабыр мамлекеттер менен мусулмандардын ортосунда риба, сүткорлук жок деген хадисти риваят кылды. وأظنه قال بين أهل الإسلام. Эми баягы хадисти риваят кылганда бир аз шектенип атат. بين أهل الحرب وبين أهل الإسلام. Биз менен согушуп аткан капырлардын ортосунда риба жок деген хадисти риваят кылды. Буну Абу Ханифа далил кылган, элдин баардыгы буну даиф, даиф, алсыз деп не кылган? Айыпташкан. Бул хадис Абу Ханифага сахих, бизге келгенде даиф болуп калган. Эми сөздү караңыз. Себеби баягы Россиядан, анан Америкадан кредит алса болот деген маселе чыккан го, баягы устаз айтып чыккан, ушул маселеден келип чыккан. Рахматуллах. Биздин илгерки китептерибизде, Хидая болсун, башка китептер болсун, деги эле биздеги этибар калган китептерде бул маселе бар. Биз менен ахлул харбтын ортосунда риба жок. Бирок заман өзгөрдү. Ал фатва ятагайяру битагайюри заман ва макан. Заман өзгөрүшү менен фатва өзгөрүп турат. Ошон үчүн бизде эреже бар. Фил ибадат каидалар, ибадат бабындагы, орозо, намаздагы, ибадаттагы эрежелер, булар таукифия, өзгөрбөйт. Өзгөрбөйт. Бешиндин төрт рекет фарызы бир заманга келип үч рекет болуп калбайт. Рамазан бир мезгилге келип шабалда фарыз болуп калбайт. Ибадат бабы таукифия, өзгөрбөйт. Ал эми муамалат, соода сатык маселелери ятагайяр битагайюри заман вал макан. Эрежелер өзгөрүп турат. Эмнеге өзгөрүп турат? Себеби муамалат адамдарга маселеси да, бул соода сатык, башка ижара, кафала, башка маселелер бар да. Бул адамдар өзгөрүп атат да. Азыр биздин пайгамбарыбыздын заманындагы соода менен азыркы соодалар бирдейби? Бирдей эмес да. Демек, заман өзгөргөн сайын эрежелер да өзгөрүп турат. Ошон үчүн биздин ханафи мазхабта эмне дейт? Ал ибадат таукифия вал муамалат танзимия дейт. Адамдарга эреже түзүп берет, мына жеңилдетип берет. Бир соода ойлоп тапты бирөөлөр. Карайбыз. Ал Куранда да жок, хадисте да жок ал. Абу Ханифа да айткан эмес. Бирок бизде жалпы эрежелер бар. Карайбыз. Мынау риба жокпу? Сүткорлук жокпу? Алдамчылык жокпу? Экөөнүн ортосунда ыраазычылык барбы? Ал гарар жокпу? Белгисиздик жокпу? Карап көрүп, бисмилла, соодан дурус дей бересиң. Аллаху акбар. Себеби муамалатта заман өзгөргөн сайын фатва өзгөрүп турат. Себеби Абу Ханифа рахматуллахи алейхинин мезгилинде Отун сатуу дурус эмес болгон. Эмнеге десе, фихи жахала деген. Себеби мында белгисиздик бар. Эмне, кандай белгисиздик бар? Мен сизге бир машина, бир эшек отун алып кел десем, сен майда отун алып келип койсоң, мен чоң отунду каалап аткам. Өлчөй албайсың же таразага тарта албайсың, же жана баардыгы мындай кыйшык куйшук байланган, ар кандай да. Анан ошого ал мезгилде отун алуу мубах болгон. Баардык адам барып токойдон отун сатып, өзүнүн отун терип келе берген. Болду, силер сатпагыла, элдер барып терип келе берсин деген. Заман өзгөрүп, биздин заманыбызда азыр отун сатсаң болот. Просто адамдар ошого макул болду. Бир машина суу отун дейсиң, суу отун алып келип берет. Бир машина кыркылган отун дейсиң, майда отун дейсиң, кыркылган дейсиң, жоон отун дейсиң. Абу Ханифанын, пайгамбарыбыздын мезгилинде ал болбогон менен, азыркы мезгилде болуп калды. Себеби бул муамалат. Анысы ооба, илгери ушул риба дурус болчу, себеби биз ал мамлекет менен согушуп атабыз. Согушуп атканда аяка кирип, 1 килограмм буудайды 2 килограммга сатсаң боло берет же болбосо 2 килограммга алмаштырсаң боло берет. Эмнеге десе, согушуп атабыз биз. Эми азыркы мезгилде биз согушуп аткан мамлекет жок. Ошон үчүн чубак устаз ошону айтканы мына китептен карап айткан, ал киши ката айткан эмес. Болгону заманды бир аз карап койгондо, азыркы мезгилге фатва бул эреже менен берилбей тургандыгын айтып койгондо жакшы болмок. Азыр чоң чоң аалымдар, шейх Такый Усмани, шейх Мустафа Зарка, шейх Салах Абул Хаж, шейх Луай Халили жана башка аалымдар, азыркы ханафи чоң аалымдар эмне дейт? Азыркы мезгилде дүйнө жүзүнүн баардык жеринде сүткорлук болбойт. Каапыр болсун, Россия, Америка, Швейцария, эч жерде болбойт. Себеби ал жерде мусулмандар жашап атат, биз согушуп аткан жокпуз, элчилигибиз бар. Заман өзгөрүп кетти. Ошого заман өзгөрүүсү менен фатва өзгөрүп турат деген ошол муамалат бабында ошону жакшы көңүлгө буруп коесуңар. Эми ушул хадиске ла риба байна ахлул харб ва байна ахлил ислам, ислам мусулмандары менен капырлардын ортосунда согуш болуп аткан, ахлул харб, согуш болуп аткан кафырлардын ортосунда риба жок деген хадис Абу Ханифа риваят далил кылганда, элдер азыркы мезгилде келип алышып эмне деген? Бул хадис даиф деген. Эми имам Таханауи айтат, Индиядан чыккан чоң аалым, И'ла Сунан деген чоң китеби бар, ошондо айтат: ахражахул Байхакий, бул хадисти имам Байхаки Шафии өзүнүн Сунанул Кубра китебинде айтат. Ва хува хадисун мурсал, бул мурсал хадис дейт. Биз өткөндө хадис сабактарыбызда айтканбыз, мурсал хадис фукахаларда, имам Абу Ханифада, имам Маликте, имам Аузаида, дагы Ахмад ибн Хамбал жана башка аалымдарда бул хадис далил, мурсал хадис болгон. Имам Шафии келип туруп, бул хадисти эмне деген, кичине шарттарды койгон, мухаддистер ошону ээрчип кеткен да, мурсал хадисти хадис даиф, алсыз деп койгон. Ал деген эмне? Табиин кала наби саллаллаху алейhi деп сахабаны түшүрүп айтат. Анан биз айтканбыз, мурсал хадистердин баардыгы худжат, бизде, имам Маликте худжат. Эми айтат: ахражахул Байхаки ва хадисун мурсал, бул хадис мурсал хадис. Вал мурсалу худжа индана, имам Тахани айтат, мурсал бизде далил дейт. Ва жахалату ба'да машияха гайру мудир, кээ бирки ошол шейхтери имам Абу Ханифанын белгисиз болгондугу зыян бербейт дейт. Лианна тилкал жахала, ошол аалымдардын белгисиз болуп аткандыгы, бинисбати илейна, бизге белгисиз болуп атат. Илля бинисбати илал мужтахид имам Абу Ханифа машхур. Ошон үчүн аны хадис алып атпайбы. Демек, бир заманда хадис сахих болуп алгандан кийин келип туруп ал хадис алсыз болуп калуу мүмкүнчүлүгү бар. Муну имам Таханави ушундай деп баяндайт. Дагы бир маселе: кираату ибн Масуд, имам Абдуллах ибн Масудтун кырааты. Бизде 12 кыраат бар го, жети кырааты мутаватир, калгандары шаз. Эгер адашпасам, мутаватир риваят менен келген кырааттар менен, мисалы үчүн Варш, анан Хафс ан Асим, ошого окшогон кырааттар менен таравих намаздарын, парыз намаздарын окусаңыз болот, себеби мутаватир жол менен келген. Ал эми шаз риваят менен келген хадистерди, Кыраатты азыр окубайбыз, бизге шаз болуп келди. Эми Абдуллах ибн Масудтун кырааты болгон Куфада. Абдулла ибн Масуд ошол жакта да, ал кыраат белгилүү болгон, ал кыраат белгилүү болгон. Азыр Устаз, жана бизде бисмилда, баракелде дегендер ошолорго кирип калабы, кирбей калабы? Кайсыга? Бисмилланы, бисмилданы, баракелдени, баракалланы, баракелде деп. Эми ошо бузулуп кеткен варианты болушу мүмкүн. Ошондо Аллага дегенде алдыга деп, алдыга деп ушинтип айтып калган. Билбей калдым андачы. Сиз жана теңирчилер дагы бир немелер, ошондой кылып жаман мисалдар келтиресиз го. Эми ошо Абдулла ибн Масудтун кырааты Куфада белгилүү болгон. Абу Ханифанын заманында кадимкидей канат мутаватира, мутаватир болгон. Абу Ханифанын ошол мезгилдеги Абдулла ибн Масудтун кыраатынан риваят кылынган кээ бир аяттардан өкүмдөр алынган. Себеби бир сөз кошулуп калат, бир сөз ашыкча болот, ушундай да. Мисалы үчүн, азыр айтып берем. Анан биздин заманга азыр келип туруп, кыраат ибн Масуд шаз болуп калды. Бул жанагыга мисал да. Абу Ханифанын мезгилинде мутаватир болуп, аны менен таравих окушкан, фарыздарды окуган. Биздин заманыбызга келип, ортодон бир адамдын себебинен ал хадис эмне болуп калды? Неме, кыраат бизде шаз болуп калды. Ошон үчүн эмне дейт? Кыраат ибн Масуд радияллаху анху канат мутаватира фи замани Аби Ханифа. Абу Ханифанын заманында кыраат ибн Масуд мутаватир болгон. Ва бана алейха адид мин ал ахадис, көптөгөн хадистер курулган. Thumma asbahat фима бa'д кыраатан шазза. Андан кийин бул кыраат шаз болуп калды бизге келгенде. Кала Джассас, имам Джассас деген чоң ханафи аалым айтат: лам якун харфу Абдуллах ибн Масуд индахум варидан мин тариқил ахад. Себеби Абу Ханифанын мезгилинде харф Абдуллах ибн Масуд, башкача кыраат Абдуллах ибн Масуд ахад жол менен эмес, мутаватир жол менен келген. لأن أهل كوفة في ذلك الوقت كان يقرؤون بحرف عبد الله. Себеби Куфа эли Абу Ханифанын заманында намазда Абдулла ибн Масуддун кырааты менен намаз окушкан. Кама يقرؤون بحرف Зейд. Зейддин кырааты менен, анан Абдулла ибн Масуддун кырааты менен кадимкидей намаздарды окушкан. Себеби мутаватир болгон да. قال إبراهيم النخعي، Ибрахим Нахаи, Абу Ханифанын устазы айтат: كانوا يعلمون ونحن في الكتاب. Биз медреседе Куранды жаттап жүргөнүбүздө дейт, ушу менен ушуну жаттайт болчук дейт Ибрахим Нахай. Харф Абдулла кама юаллиму харф Зейд. Зейддин дагы кыраатын, Абдулла ибн Масуддун дагы кыраатын биз жаттайт болчук дейт. Ва кана Саид ибн Жубайр юсалли бихим фи шахр Рамазан. Саид ибн Жубайр деген Куфага барган табии, сахаби эмне дейт? Таравихти Рамазанда ошол Абдулла ибн Масуддун кырааты менен окуйт болчу дейт. Себеби ал мезгилде бул кыраат машхур болгондуктан, мутаватир болгондуктан, болбосо кантип таравихти окуган? Бул жанагыга далил болуп атат. Абу Ханифанын мезгилинде мутаватир болгон, азыр бизге келип шаз болуп калды. Ал бизге шаз, Абу Ханифага шаз эмес. Мисалы үчүн, фасиям саласат аям мутатабиат. Биздин азыркы Куранда фасияму саласат аям, 3 күн орозо кармагын деген ал кафаратта ушундай эреже бар. Азыркы биздин Куранда фасиям саласат аям, 3 күн. Абу Ханифанын азыркы биздеги ханафи мазхабтагы эрежеде мутатабиат, биринин артынан бирин кармайсың деген шарт бар. Эмнеге Абу Ханифа буну кошкон десе, Абдулла ибн Масуддун кырааты менен кошкон. Анын мезгилинде мутаватир болгон. Азыр биз андай эмес. Анан мутатабиат, биринин артынан бири кылыш деген жок, андай аятта жок деп айтса, ал Абдулла ибн Масудтун кыраатында бар. Ал ошол мезгилде мутаватир болгон, ошол менен адамдар намаз окуган. Анан дагы таң калыштуусу, Абдулла ибн Масудтун өмүр баянын окуп атканыбызда, эсиңерде болсо, борбордук мечитте айтканбыз, эски борбордук мечитте, пайгамбарыбыз «Кимде ким Куранды үйрөнөм десе, Абдулладан», пайгамбарыбыздын хадиси бар болчу. Ошондон улам баардык сахабалар Абдулла ибн Масудтун кыраатын үйрөнгөн. Дагы точка, токтой турган жер. Омар ибн Хаттаб радиаллаху анху таравихти 20 рекет кылып бекитип, өзүнүн халифалыгында 20 рекет окуганда кимди имам кылган, билесиңерби? Убай ибн Каабты. Убай ибн Кааб Абдулла ибн Масудтун кырааты менен окуган таравихти. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه أنه كان يقرأها. Ошол Абдулла ибн Масудтун кырааты менен окуган. Бирөө нааразы болсо, келсин, а. Устаз, кечиресиз, Мишари Рашидке ошого туура келеби? Жок, ал окуй элек. Мишари Рашид мүмкүн, ал жети кыраат менен окуп атат. Абдулла ибн Масудтун кыраатын азыр карылар гана жаттады, бирок немеде ал жана жети кыраат, 12 кыраатты окуганда, мисалы үчүн, Элдияр кары азыр сабак болот да, суббота күнү сабак болот. Ошол киши Абдулла ибн Масудтун кыраатын билет, ошол киши. Билет, э? Ижазасы бар. Так, бизде канча убактыбыз калды? Бүгүнкү сабак бир аз оорураак, бирок ошентсе дагы 17 мүнөт, а. Анан дагы бир маселеге токтололу дагы, анан кийин суроо жооп боло турган болсо, суроо жоопко токтойбуз, а. اعتبار الرواية بالمعنى للحديث عند المحدثين والفقهاء. Эми бизге Абу Ханифага же болбосо ханафи мазхабка айтылган дооматтардан бир доомат: биздин фикх китептеринде биздин аалымдар бир хадисти далил келтирсе, мухаддистер келет дагы: «لا أصل له», бул хадистин негизи жок дейт. Кандай негизи жок десең, ал өзүнүн заманындагы хадистерди карайт дагы, ушул лафзы, ушул ибараны, ушул жазылган хадис таппайт дагы, «Жок, мындай хадис жок экен» дейт дагы. Анан тиги мазхаб кармагандарга кудай берип салат, «Паланча деген мухаддис аалым ла асла лаху деген, бул хадистин негизи жок деген» дейт. Эми токтоло турган маселе: хадистер маани менен риваят кылынган. Бул мухаддистерде деле, фукахаларда деле. Фукахалар мухаддистерге караганда бекемирээк риваят кылган, себеби алар маанисин өзгөртпөстөн риваят кылат. Ал эми мухаддистерде маани менен риваят кылып, маанилери өзгөрүп кеткен көп хадистер бар. Имам Бухари рахматулла алейхи эле бир хадисти беш жерде алып келет, маанилери башка башка, сөздөрү башка башка, эми мааниси бирдей, сөздөрү башка башка, себеби маани менен риваят кылынган. Анан бизге келгенде эле душмандык болуп калат, өзүлөрүндө боло берет. Кандай силер эки тараза менен тартасыңар? Силерде деле маани менен риваят кылуу дурус, фукахалар, бизде деле дурус. Эми сөздөрү туура келбей эле калса, аны негизи жок деп айтуу туура эмес. Кээде кээ бир хадистер бар, аят маанисин хадиске окшоп айтып койгон, кээде хадисти башкачараак. Эми мисалы, мындай деп айтып коет да, мухаддистер мааниге көңүл бурган да. Мисалы үчүн, мынтип айтып коюшу мүмкүн да: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты, «Тамакты отуруп жегиле» деди. Фукахалар: «Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты, тамакты туруп жебеш керек» деп койду. Анан «Туруп жебеш керек» деп хадисти издеди, «Мындай хадис жок» дейт. Отуруп жеш керек деген менен туруп жебеш керек деген экөө мааниси эле бир. Фукахалар ушинтип маанини риваят кылган, себеби мухаддистерде деле, фукахаларда деле ушул нерсе кеңири таралган. Ошого биздин китептерде мааниси менен риваят кылган хадистерди карап туруп эле, «Бунун негизи жок» деп айтканга болбойт. Бир хадисти алып келиңиз, ошонун негизи жок деңиз эле, мен маанисин Бухари, Муслим, Абу Дауд, Тирмизиден таап берем. Бар болгону сөздөрү окшошпойт, мааниси бир. Айтып атпайбы, хадисте «Тамакты отуруп жегиле» десе, биздин китептерде «Тамакты туруп жебегиле» деп койгон, экөө бир эле да. إن الحديث يرويه الفقهاء في كتبهم بالمعنى. Себеби мухаддистер, фукахалар хадистерди өзлөрүнүн китептеринде маани менен риваят кылат. والرواية بالمعنى معتبرة عند المحدثين. Эми хадистерди маани менен риваят кылуу мухаддистерде деле бар. فعامة الأحاديث التي بين أيدينا مروية بالمعنى. Азыр биздин колубуздагы хадистердин дээрлик баардыгы эле маани менен риваят кылынган. Сөзмө сөз риваят кылган хадистер колубуз менен эсептейбиз. من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار деген хадис гана мутаватир лафзи. Пайгамбар ушул сөздү айткан. Башка хадистердин баардыгы маани менен риваят кылган. Не дейт? التي بين أيدينا, биздин колубуздагы хадистер مروية بالمعنى, беймаани менен риваят кылган. ومن نظر في صحيح البخاري, ким Сахих Бухариди жакшы карап чыкса, окуса, жөн эле Сахих Бухари сонун китеп деп эле кыйкырып жүрө бербей, аны окуш керек. Устаздын астына барбы, Сахих Бухариден алабыз, Абу Ханифаны албайбыз. Жакшы экен. Сахих Бухариди окудуңбу? Шылкыят. Кайсы шейхте окудуң? Ижазаң барбы? Жок. Эми кудай берди, азыр эми кыргызча которулуп калды, эми аны менен окушат. Эми аны арабчадан ошол хадистен ижазасы бар, илими бар адамдын астына отуруп, баштан аяк окуп чыгышың керек. Бирөө айтат: «Сен хадистен сүйлөбөй эле койчу», — дейт. Мен хадистен сүйлөбөй эле койсом, сен сүйлөйсүңбү? Мен ошо сүйлөйм деп окуп келдим да, анан кудай урбадыбы, мени эмне тыясың сен? Сахих Бухариди тамга тамгасы менен 10дон көп шейх окуган, баштан аякка чейин. Мактаныч эмес. Өткөндө устазыбыз шейх Саид Багдашка барсам, айтат: «Мадинада чоң аалым бар, менин устазым Ханафи». Жок, хай, тирүү, тирүү, Аллахым. «Кыргызстанда эң аалым ким?» — дейт. Мен айттым: «Устаздар, аалымдар көп», — десем, мына дейт: «Эң аалым шейх Олжобай», — дейт. Жок, ал мени мындай айып кылып айтып атат, анычы, шылдыңдап айтып атат. «Эмнеге жок?» — десем, «Сен өзүң айтып атат экенсиң го, мен аалыммын деп». Мен аалыммын деп айткан жокмун. Эми сабактарда ушинтип айтабыз да, мынтип окудум, мындай кылдым. Мен жок, мен антип айткан жоксуң, мага айтып келишти дейт. «Ким айтып барды?» — десем, «Туюр», — дейт, «чымчыктар айтып келди», — дейт. Мен айттым: «هذا туюр كذاب», — дедим. Жалганчы экен ал туюрлар, сага туура эмес маалыматты жеткириптир. Ушинтип айтылган сөздөрдү жеткизишет экен да. Өзүн мактап атат, өзүн аалыммын деп. Андай эмес, валлахи, андай эмес. Просто баягы өзүнүн маселесин айтып коюш керек да. Сен Бухариден сабак бергенге акың жок десе, акым бар деп эле кала берейинби же айтайын, түшүндүрүп коеюн дагы. Бухариден сабак берген мен айтып атам, биз сабак берип атпайбызбы. Азыр могу сабак бүткөндөн кийин Бухариден сабак баштайбыз кайра. Сен Бухариден сабак бергенге акың жок дейт. Эмнеге акым жок? Мен 10дон көп шейхка тамга тамгасы менен окуп, ижаза алганмын. Устазыбыз шейх Тарыктын астында 15 жыл Бухариди шархтап окуганмын. 100гө жакын шейх дүйнөдөгү: «Олжобай, сен ушу сен окуганыңа мен, мага окубасаң деле ижазамды берейин», — деп 100гө жакын шейх ижазасын берген. Үйдө турат, келип көрсүн. Менин күбөлөрүм бар, ошону мага келип жетип, колумда атым жазылып, түгүндө шейхтин колу коюлуп, бирөө Египеттен, бирөө Мисирден, бирөө Йеменден жөнөткөн, мөөрү басылып. Анан ушуларды айтсак, адамдар жеткизип барат экен да, Олжобай «мен эң гаалыммын» деп атат депчи. Аллах таалам сактасын, андай эмес. Эми мен 45ке чыгып калып мактана турган заман эмес да магачы. Болгону адамдар мага тийишет, ошолорго жооп берет гана айтабыз. Илля бизде эч нерсе жок, илимибиз жок, баардыгы биле, илимибиз жок. Болгону бар азыраак илимибизди элге жеткизели деп эле кызмат кылып атабыз. Ыраазы болсун. Анан Сахи Бухариди жөн эле «мен Сахи Бухари жакшы көрөм» дебей, окуп чыксын. Ошол Сахи Бухари эмне дейт? رأى مصداق هذا, ушул сөздүн чын экендигин көрөт дейт. حيث يروى حادثة واحدة, бир эле окуя дейт, عدة مرات في صحيح. Имам Бухари өзүнүн сахихинде бир эле окуяны бир канча жерде بألفاظ مختلفة, башка сөздөр менен риваят кылган. Демек, мухаддистер деле бир эле окуяны башка башкача кылып, маани менен риваят кылып айтылган. قال الزيلعي, биздеги эң чоң аалым, мухаддис чоң. Зайлаи рахматуллах алейхи айтат, Насбур деген китеби бар, Хидаянын хадистерин чыгарып, ар биринин санадын жазган. Зайлаи айтат: ана хадиси ташаххуд ибн Масуд, Абдуллах ибн Масудтун ташаххуду. Азыр биз окуган аттахияту лиллахи вассалават ваттайибат окуп атабыз го, ушул ташаххуд Абдуллах ибн Масудтун ташаххуду. Ушул ташаххуд. Ситта, ситта десе, Бухари, Муслимге төрт сунан кошулат, Абу Дауд, Тирмизи, Ибн Мажа. Ситта иттафаку алейхи лафзан ва ма'нан ва залика надирун. Ушул кутубу ситтада Абдулла ибн Масудтун, биздин ханафилердин ташаххуду лафзы менен, мааниси менен баардыгы алтоо тең риваят кылган. Мындай өтө аз дейт, мындай сөзү дагы, мааниси, лафздары да туура келген дейт. Чоң мухаддис алым, көбүнчө мааниси менен.